Клавиатураны карабай терип үйрөнүүдө биринчи бармактарды туура коюп үйрөнөбүз. Мына могу А тамгасы турган жерде кичинекей черточка бар. Мына ушуну бармагыбызды көзүбүздү жумсак да табабыз. Башкалар мына андай жок. Сыйпалап таппайбыз. Биякта сыйпалаганда таап атабыз. Мына сөмөйдү ушака коебуз Ага. Анан ортоңку бармакты В тамгасына коебуз. Аты жокту Ыга коебуз. Чыпалак Фда калат. Мына ар бир бармак үйлүү болду десек болот да. Мына ар бир бармактын өзүнүн үйү бар. Ушул жерден аларды мындай жылдырбайбыз. Анан экинчи колубузду О, Л, Д, анан Ж тамгасына. Баш бармактар болсо мына могу эң чоң клавишага турат. Ошо алмак салмак басып тура берсек болот, кайсы менен ыңгайлуу болсо. Машыгып баштаганда мына эң чоң клавишаны бастым. Экранды карап атам. Анан экранда көргөзүп атат. Мына эки алакан бар. Ар бир муакта алаканда көргөзүп атат. Демек, ортоңку бас дейт. Мына ортоңку бармак басып койдум. Дагы. Анан кийинки мына оң колду көргөзүп атат, сөмөй дейт. Демек, сөмөйдү коем. Сөмөйдү койдум, бастым. Бош жер болгондо мына эң чоңду басабыз. Чоң клавишаны басабыз. Экранды карайбыз. Оор болуп атканда мына буякта карасак болот, каякта туруш керек. Буларды көрсөк болот, алакандарды. Же мына сапты карап теребиз. 3 жерден бизге көргөзүп атат. Ушуну бас деп. Анан бир гана басып, аракет кылып, күнүнө ойносок, көзүбүздү жумуп алып эле, калем сап менен жазгандай эле тез тергенди үйрөнөбүз. Клавиатурада тамгаларыңар өчүп калса дагы эч кыйналбай тере бересиңер. Күнүнө болгон бир 5 мүнөттөн эле ойноп турса, ийгиликке жете алабыз. Компьютер менен иштесеңиз, мынтип издебейсиз да. Мына 10 манжаңызды